Алло. О, мен. И дом көчөсү номер 3. Апа, келиңиз. О, бар. Апам көрсөтөт. Келе бериңиздер. Үй кандай? Үй. Бул айылдагы эң жакшы үйлөрдүн бири да. Келиңиздер. Апам көрсөт, ооба. Апа. Апа. Апа, үйгө сатып алуучу келет. Апа, үйгө сатып алуучу келет. Үйдү көрсөтүп коюңуз. Ошонун жанагы ушул жерге окшоп турбайсызбы? Тетиги жерди актап койсоңор болмок, балам. Апа. Апа, үйгө сатып алуучу келет. Үйдү көрсөтүп коюңуз, макулбу? Мактап коюңуз, мактап. Там чагып атпайбы? Апа. Апа, үйгө сатып алуучу келет, сатып алуучу. Сатып алуучу. Сатып алуучу. Сатып алуучу келет. Үйгө келет. Үйдү мактап көрсөтүп коюңуз. Акчасын айтпаңыз, акчасын мен билем, мен. Макул? Акчасын мен айтам. Мактап коюңуз. Мен кеттим. Апа, жалдырап атасыз. Көзүң эле жалдырап атасыз. Апа, үйдү мактап коюңуз. Айтам, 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 айтам. Ооба, келбеңиздер, үйдөн көрсөтөт, ооба. Кызым, эмне кылып жүрөсүң? Так. Үйдү качан бошотосуңар? Ключ. Кызым, биз Жумгалдын миң кушунан болобуз. Анан ушул жака үй сатып алганбыз. 10 жыл болду, анан азыр үйдү сата албай атабыз, айланайын. Анан мына бияктан көгөрүп суу агат, бияктан тамчы дагара менен тосуп эле, ошолордун баары Стоп! төгүп эле. Аны жасатып алам. Дальше говорите. Анан и баса, ой, бул бир кудай урган жер экен да, кошуналар деген бир бале, бале. Мына буякта бир алкаш жашайт бу жактачы. Туз эле сурап жүрөт, туз сурап жүрөт, туз сурап, туз. Апа! Эй, туз берчи, туз! Өзүм алып барып берем, айланайын. Өзүң алып келесиңби, бересиңби? Берем, берем, айланайын. Ух! Бересиңби? Алып барам, өзүм алып барам. Эй! Туз берет экен, эй! Эй! Көрдүңбү, айланайын, ушундай Не кошуналарым бар. переживайте, апа. Милиция чакырып, тиги орду менен жок кылып коебуз. Дальше. Ал эми тиякты болсо, айланайын, эй. Иштар, кызганчак, аялым күн түнү урат, урганда ушул жака жанталашып келип туруп, чуркап келишет биздин үйгө чейин. Мына. Апа, кошуна. Тигини алкаш. Койдоңуз, койдоңуз. Апа! Көр деп атам апамды. Бери эле. Ай, чоң кыз. Чоң кыз. Мына көрдүңбү, балам? Мунусу мындай, Стоп. тигиниси тигиндей. Стоп, говорю. Анан, айланайын, могу жакта Милиция чакырып туруп, муну да тиги орду менен жок кылам. Дальше айта бериңизчи. Анан чш, акырын, эй. Безобразие, Могу а? жакта зек жашайт, зек. Зек, Чаекский. Чаекский жерде. Димка деген бар, Димка. А дейсиң, өлдүң го, акырын. Димка. Апа! Эмне? Бизден көчүп кетип калайын деп атат деп аттың беле сен эмне? Эртерээк элечи. Жок. О, менин эшигимдин алдында машина туруп калыптыр го чотта. Укканыма карагандачы, айтып кой тертиги катынгачы, могу үйдү алам деп аткан эмегечи. Биринчиден, могу үйгө келгенде отметка деген бар. Отметка кылып туруш керек. Бир. Таанып айтат окшойт мен. Дима Чаекский деген мен болом, эй, мындай, мен. Анан саат 6бы, 5пи, 4пү, түшкө маал, обед, ужин дегенди мен ушул жактан тамак ичип келип турам. Бул эки. Забор турат дедик, заборчу. Ошол забордон мен күнү түнү каалаган убактымда өтүп турушум керек. Ал заборду эч качан корулбаш керек. Бул үч. Мына көрдүңбү, айланайын, мындай 10 маселеси бар. Апа, айтып койчу, мен эшигимдин алдында машина турбасын, мен дем алайын кененчи. Макул, балам, айтайын. Анан каалаган убагымда тамак ичип турсун деди. Макул, Димка. Кеттим мен, апа. Макул. Кетем азыр, кетем. Ужас. Мына көрдүңбү, балам? Бул жагыңар алкаш, бул жагыңар кошуналарыңар война, нар жагыңар түрмө. Зек. Ой, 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 үй аласыңбы, айланайын? Жок. Сонун үй сатып Үйүңүз өзүңүзгө эле буйрусун. Жок. Ой, ой, ой. Кудай жалгап, үй сатылбай калды, абышкамдан калган белек эле, белек эле. Жакшы, папа. Дөң көчөсү бирби? Ооба. Үй сатасызбы? Айланайын, бул үй эми, сатып алсаң кор болосуң го, шоруң, балам, шоруң. Могу жактын баары көгөргөн, келиним жакында эле келип, сатуучулар келет деп актап кеткен, карасың. Анан нар жагынан көгөрүп суу агып турат, суу агып турат. Анан бояктан тамчылар агат, айланайын, дагары менен тосуп эле төгүп атам, төгүп атам. Проблемасы деле жок, жазат олам, апа. Балам. Могу жакта алкаш жашайт. Дайым эле туз сурай берет, туз сурай берет. Ай, апа. Кана туз? Туз берчи, туз. Азыр мен кармалып калбадым, азыр. Кимге кармалып калдың? Ох, калган чачтарыңды алып коеюнбу? Я. Туз бересиңби? Берем, мына азыр. Азыр, азыр чуркайм, айланайын, азыр чуркайм. Мына көрдүңбү, айланайын, ушундай айыл экен. Бардыгынан тетиги 3 километрден суу ташып келебиз. Анан бардыгынан мына эки терезелери эч ачылбайт. Балам, анан эми биякты карасаң, кызганчак бир үй эле жашайт. Аялын өлгүчө сабай берет, сабай берет, качып келет, биздин үйгө чейин качып келет. Ичи тар, кызганчак. Ким ал? Ким ал? Ким ал? Эй, ушулбу? Я! Эй! Калп эле үй алмыш болуп, анан менин аялыма келип аткан экенсиң да? Ой, ач керек бек. Айланайын, андай эмес. Ай, андай эмес. Жогол элең. Жогол. Үй алганы келди, айланайын, ай, үй алганы келди, ай. Үй алганы келди. Мына көрдүңбү, балам? Биягы ушундай, тиягы ушундай. Артында зек бар. Зек. Чаякский Димка деген бар, Димка. Ага, көр. Айттым эле го, менин заборумдун астында машина турбаш керек депчи. Айттым эле го. Бакырышканды чайнап салам азыр, эй. Ой, эми. Дискиңди жутуп коем азыр, эй. Ой, кокустан эле коюп. Лобовойуңа отуруп коем жөн элечи, эй. Капотуңду жөн эле быктып салам азыр, эй. Апа, айттым эле го, мен эшиктин алдында забордун астында машина турбаш керек деп. Тетиякты ийип сум турат мен азыр. Эки дөңгөлөк ала калды азыр. Үчүнчү дөңгөлөгүм жесемчи, сен желиң чыгарып коем азыр, эй. Угасыңбы сен, эй? А ким айтчы, апа, бу эмне бу? Кайсы? Айланайын, үй сатып алганы келиптир, үй сатып алганы, үй сатып алганы. Мени сатып ал, мени сатып ал сен, мени сатып ал, эй. Алчы машинеңди, жогот тетияка, көзүмө көрүнбө. Көрдүңбү, айланайын? Мына бул зек, Чаякский Димка деген ушул. Чаякский. Жакшы туруңуз, апа. Ай, албайсың үйдү. Ай, балам, ай. Кудай буюрса, сатылбай калды. Абышкамдын үйү сатылбай калды. Рахмат, алкашым, рахмат, алкашым, рахмат, ичитарым, кызылчекем, рахмат, рахмат, Димка, рахмат. Үйүм сатылбай калды. А бул вариант, эми экинчи вариантка өтүшүм керек экен. Саламатсызбы, апа? А, саламат, айланайын. Биз Миң Куштан көчүп, иә. Күлү күчтүү турасызбы? А, ооба. Бул үй деген аябай шордуу үй болду, айланайын. 10 жылдан бери сата албай атабыз. Биягынан суу агат, тиягынан суу агат. Балдарым келсе, те 3 чакырымдан барып суу алып келишет. Анан үйдүн баарын каптап кетет, үйдүн баарын каптап кетет. Ай, анан биякта, айланайын, кызыл чеке болгон иштар жашайт. Могу жакта кызганчак аялын ура берет, ура берет, ура берет. А биякта бир алкаш жашайт, алкаш. Ай, туз сурай берет, туз сурай берет, туз сурай берет, туз сурай берет. А могу жакта Димка Чаевский деген зек бар, анын колунда суу өлтүрөт ал. Эй, ай, чыга бергилечи баарыңар, чыга бергилечи, чыга бергилечи, чыга. Бергендем, момундай тур азыр. Бергендем. Отур, отур, айланайын. Мен могу машинени айтып атам. Кое турчу. Бүттүңөрбү? Ооба. Силердин бул оюнуңарды мен 3 жылдан бери эле көрүп келатам го. Ошо айыл өкмөт иштеген убакыттан бери эле көрүп келатам силерди. Эми. Эч кандай алкаш эмес, бул сиздин жакшы көргөн кошунаңыз Аскар. Мына ареки борсойгон сиздин үйүңүздүн артындагы тракторист кошунаңыз Камчы. Ал эми могу эрди катын эч кандай мушташып талашпаган эле ошо айылыбыздын эң үлгүлүү жакшынакай эле үй бүлөсү. Эми, айланайын, эми кечирип кой, бизди кечирип кой. Мынау абышкамдын үйү сатылбасын деп эле кошуналар менен сүйлөшүп атып, бир оюн тамаша кылып аттык эле, айланайын, кечирип кой. Түшүнүктүү, апа, Сатылбай калды, түшүнүктүү. айланайын. Түшүнүктүү, апа, мен такыр башка иш менен келгем. Эмне менен келдиңиз? Эмне болду? Эми жакында энелердин майрамы болгон жатпайбы, билесизби? Май майрамдан кийин эле улантылат энелердин майрамы. Ошого байланыштуу силердин айыл өкмөт мени уполномоченный кылып, моореки медальды берип жиберди. Сиздин төшүңүзгө таап кой деди. Кут болсун, бар болуңуз, апа. Сиз уялбай турбайсызбы анда? Мен үй алайын дедим эле, үй сатылабы бул үй? Я, айланайын, эмне үй деген? Эй! Эмне?